Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 18 bin alamda jaratkan Allah subhanahu ve ta'alaga cheksiz maqtovlar bolsun. Eki dünden nuru bolgan Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemga, üy bülesine, sahaba-i ikramlarga, jana al zatga elçigenlerge Allah'ın salam salavat duaları, jana bereketleri jaldırısın. Sizlerдің сұрауыңар бойынша салам тарих өз майығын улантады. Саад ибн Муаз разияллаху анхунун сапаттары. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Саад ибн Муаз ансарлардан болып, Абу Бакир Сыддык разияллаху анху мухажирлерден эле. Абу Бакир мухажирлер ичинде кандай урмат сыйга ээ болгон болсо, Саад ибн Муаз да кудум Абу Бакирдей ансарлардын ичинде ошондой урмат сыйга ээ болгон. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям айтат. Саад ибн Муаз разияллаху анхунун өлүмү Allah'ın arşını titretti деп айтады. Пайғамбар sallallahu aleyhi ve sellem Саад ибн Муаз разияллаху анхунун өлүмү да Allah'ın arşını titretti деп айтады. Асманды titretti деп айтады да. Пайғамбар sallallahu aleyhi ve sellem'den Бара разияллаху анху риваят кылат. Bir kişi Пайғамбар sallallahu aleyhi ve sellem'e жибектен тигилген кийим алып келди дейт. Ал кийим өтө кооз жана өтө жакшынакай кийим эле дейт. Анан сахабалар бұл кийимдин кооздугуна жана жакшылыгына сукталып караганда Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошондо айтат. Билесиздерби, эй асхабтарым, Саад ибн Муазга бейиште бериле турган минжил деп коет. Риваятта минжил деп келет экен, ар түрдүү деп айтылат экен. Минжил дегени бул ар түрдүү мааниге келип чыга берет экен да. Минжил деп мурдун арчый турган ромолчосун айтат экен, же колуну арчый турган полотенцени айтат экен да. Ошондо мындайча айтканда, колуну кирине арчый турган полотенциясы деп атат. Колунда арчый турган чачыгы бул жибектен тигилген кийимден көрө жакшыраак деп айтат экен да. Пайгамбар салламчы көңүл бургула. Саад ибн Муазга бериле турган акыретте колуну арчый турган майлыгы деп атат. Колуну, мурдуну, кирине арчый турган майлыгы бул жибектен тигилген кийимден көрө жакшыраак деп айтат. Ошондо Пайгамбар саллам дагы айтат, жатып түнү уйкусунун экинчи жарымында ойгонуп калды дейт. Ошондо Жабраил алейхиссалам келди. Же башка бир периште келди деп айтылат. Ошондо ал периште: "Эй Расулуллах, бул кече үммөтүңүздөн ким каза болду?" деп сурайт. Асманда кубанычтуу кабар тарады. Бир адам Аллахтын алдына келип жатат делген кабар айтылганда, асманда өтө кубанычтуу курсанчылык пайда болду деп айтат. Ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Саад ибн Муаздын колунун мүскүндөрү дейт, жихадта найза кесип кеткен эле. Ошондо кол тамырлары жарылып кеткен эле. Ошол айыкпастан бүгүн кечинде кайра ошол тамырлары кайра жарылып кеткен эле. Саатка эмне болду экен деп сурап калды. Саад ибн Муаз өзү элчи катары башка бир өлкөгө, башка бир жакка кеткен болуп эле да. Ошондо айтышат: "Эй Расулуллах, бүгүн кечинде Саад ибн Муаз каза болду деп. Адамдар азыр үйүнө алып келишти" деп айтышат. Ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эртең мененки багымдат намазын окуду да шашылган бой эшикке чыгып, адамдар менен чогуу жөө ушунчалык шашылган абалда басат эле, бутундагы бут кийимдери жыртылып кете турган абалда, ошондо жыртылып кетейин деген абалда тез басат эле. Ошондо ошонун арасында бир адам, бир сахабалардан бири: "Эй Расулуллах, адамдар сиз менен чогуу тез басып жатат, кыйналып кетишип жатат. Кичине акырыраак бассаңыз болбойбу?" деп сурап калат. Ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ханзала разияллаху анху деген сахабалардын бири болгон. Ал сахабанын кличкосу периштелер жуунтурган деген ат менен аталат эле" дейт. Ханзала разияллаху анхунун шахадаты үйлөнгөн күндө болгон дейт. Ал үйлөнгөн күндө жихадка чакырык болуп калат. Ошондо ал жунуп болгон абалда жихадка чыгып кетет, шашылган боюнча. Азыр мен гусул кылып тазаланып алгычайын, Аллахтын өкүмү кечирип калат деген ойдо жунуп болгон абалында шашылган боюнча чыгып кетип, ошол боюнча шахид болот. Ошондо Расулуллах саллаллаху алейхи ва салламга кабар вахий келет. Ханзала баланча кудуктун жанында жатат деп айтат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям адам жөнөтүп барып Ханзаланы алып келүүгө буйрук берди. Сахабалар барышса, Ханзала разияллаху анхунун бардык жерлери суу болуп, жана жуунтулган абалда жатат эле. Жуунтуруп коет го, суу болуп, таптаза болуп жуулган абалда жатат эле. Ошондо сахабалар таң калып Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын алдына алып келип болгон окуяны ачканда, Пайгамбарыбыз айтат: "Периштелер бизден мурда" дейт. "Силерден мурда, силер баргы чекти" деп атат. Периштелер жуунтуруп тазалап коюптур анда дейт. Ошол убакта бизге ишара кылып айтат Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, бизге ишара кылып айтат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Ханзаланын жубайынан сураган учурда Ханзала жаңы үйлөнгөн болот. Ошол эле күнү шейит болгон болот. Ошол күндөрү Ханзала жаңы үйлөнгөн болот экен да. Ошол үйлөнгөн кечеси жунуп болгон абалда
шашылып чыгып кетет. Аллахтын өкүмү кечигип калат деген нерсе менен. Мына Аллахтын буйругуна ушундай шашылыч болот. Адам ушундай тездик менен аткарат. Эмнеге тездик менен десе, азыр Аллахтын өкүмү уже жарыя болгон болсо, эртең өлүп кала турган болсоң акыретте жооп берип калам. Ошон үчүн тез аткарыш керек деген нерсе болот. Өзү фарз айын болот. Фарз айынга ар бир адамдын мойнундагы билдет болот, аткарылыштык. Ошо шашылыш керек болот да. Бул шашылыштык кандай десе, бул бейишке шашылыштык деген нерсе да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Жубайрдан сураган учурда Ханзала жаңы үйлөнгөн болот. Ошол эле күнү шейит болгон болот. Ханзаланын аялы айтат: "Ханзала Аллахтын өкүмү кечикпесин" деп шашып, жүнүп болгон абалда үйдөн чыгып кеткен эле деп аялы айтат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Мен коркомун" дейт. Периштелер Ханзаланы илгери жуунтуруп койгондой, бизде мурда дейт. Биз баргычекти Ханзаланы жуунтуруп койгондой, саатты да бизден мурда жуунтуруп коюштугунан мен коркомун. Ошон үчүн мен акырын жүрө албаймын. Тезирээк барышым керек ошон үчүн деп шашылып жүрөйт. Саид ибн Муаз каза болгон күндө 70 миң периште түшөт. Жергечи 70 миң периште жерге түшкөн болот. Саид ибн Муаздын жаназасында пайда болушат. Ошончо периштелер. Ал периштелер жерге ушул күндөн башка илгери түшкөн эмес экен. Ошо Саид ибн Муаз өлгөндө 70 миң периште түшкөн периште мурдада түшкөн эмес, мындан бул жагыда түшпөйт деп атат Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ушундай улуу сахаба тууралуу бир нерсени билишибиз керек. Бул окуялар бизге Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам тарабынан барыбызга өрнөк жана үлгү болуусу үчүн жана келечекте дагы, бүгүнкү жашоодо дагы Аллахтын ыраазычылыгын издөөгө жана Саид ибн Муаздай болууга аракет кылуубузга бир түрткү боло турган тарых дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат. Айша разияллаху анха риваят кылат. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам Саид ибн Муазды жерге, кабырга коер убакта катуу чочуп кетти дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Саид ибн Муазды мүрзөгө койгондо да катуу чочуп кетти, силкинип дейт. Ошондо сахабалар сурайт: Аллахтын элчиси, Расулуллах, Саид ибн Муазды кабырга коюп жатканда сиз эмнеге катуу чочуп кеттиңиз? Эмне болду эле? Бизге айтып бериңизчи?" Дегенде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Муазды ошол убакта кабырга койгондо да Муазды кабыр бир кысып коюп жиберди дейт. Ошондо мен чочуп кеттим дейт. Ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы айтат: "Албетте кабырдын кысыштыгы болот" деп атат. Бул бардык кысыштыгы жөн эле мисал катары эмес деп атат. Кабырдын кысыштыгы албетте болот. Ал салих болсун, такыба болсун, кандай абалда өтсө дагы албетте кабыр кысат. Бир кысып бир кой берет. Эгерде бирөө жарымды кабыр кысышпай койгон болгондо, Саид ибн Муаз разияллаху анху кабырдын кысыштыгынан кутулат эле дейт. Эгерде кабыр кыспай турган болгондо, кабырды кысыштыгынан кимдир бирөө кутулган болгондо, Саид ибн Муаз кутулган болор эле деп айтат. Кабырдагы кыйналыш деп атат. Кабыр азабы деп атат, бирадарларым. Кабыр азабы бул дүйнөгөдөгү дейт. Бир эле бир кусокчолук азабы дейт. Кыйынчылыгы бул дүйнөдөгү рахаттуулук жашоону тезде жокко чыгарат деп атат. Унутуп таштайт адамды деп атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат го, адамды акыретке барганда деп атат. Бул дүйнөдө эң рахаттуулукта жашаган деп атат. Эң бай, дүйнөнү барып коздугунду көргөн, бардык жерине барган, рахаттуулук менен жашаган адамды деп атат Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Тозокко башын бир малып чыгарганда жанагы чокко колубузду бир тигиздип көтөрүп алабыз го, күйдүргөнгө успет эттирбейчи. Ошондой сыяктуу бир малып чыгарганда деп атат, бул дүйнөдөгү рахаттуулукту унутуп коет деп атат. Мен рахаттуулукта жашабаган экенмин деген нерсемен унутуп коет деп атат. Эгерде деп атат, бул дүйнөдө диндин үстүндө ушунчалык диндин үстүндө болсун, кандай болбосун, өтө азапталып, өтө кыйналып, жакырчылык менен жашаган адам деп атат. Адамды бейишке кудум ошондой бир малып чыкса деп атат, бул дүйнөдөгү ошондой азаптуу күндөрүн унутуп коет деп атат Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ошондой болот деп атат. Ошон үчүн деп атат, бул мүрзөнүн кысыштыгы, азаптыгы болот деп атат Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Саид ибн Муазды табытын көтөрүп кетип жатышканда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жанынан алып өтүлдү. Ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга өзүнчө бир жипар жит буркурап тарала баштады. Ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Сааттын руху кетип жатат деп айтты. Сааттын жасаты өлүгү табытка коюла элегеле шунчалык жит чыгат эле деп атат. Анын жасаты өлүгү майыт үйүндө жатканда ошо үйүнө табытты көтөрүп кетип атканда табыттан ушунчалык життанат экен да, буркурап жит чыгат, життанат экен да. Ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Сааттын руху кетип атат табытта деп айтат экен. Ар түрдүү риваяттар айтылат. Бир риваятта айтылат, ошо хуш бой жит келгенде Саид ибн Муаздын өлүштүгү боюнча кабар берилген деп айтат, өлүмү тууралуу. Башка риваяттарда болсо Саид ибн Муаз өлгөндөн кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга кабар келген деп айтат. Ошондо Саид ибн Муазды кабырга коюшкан убакта сахабалар Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сурашат:
ey Rasulullah, ey Allah'ın elçisi, saat öte bir sulu, uzun boylu, jana çoğun söğüktü çoğun adam ile. Biroq tabutun көтөргөнүбүздө ал öte жеңил болду деп айтышканда Пайгамбар sallallahu айтат. Эмне силер өзүбүз көтөрдүк деп жатасыздарбы? Жок, периштелер табутту ороп алып көтөрүүгө жардам берген эле деп айтат. Биз бул сахабалардын тарыхын билүүбүз шарт. Себеби бул сахабалар тарыхы биз мусулмандарга сабак жана өрнөк болуп алуубузга бир түрткү болуштугу үчүн. Эми караңыз, бул Саад ибн Муаз 3-6 жылда ушундай даражага жетти да. 6 жылда ушундай даражага жетти Саад ибн Муаз. А биз 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл, 50, 60, 70 жылдан бери намаздан нары өтө албайбыз да. Эмне себептен? Эмне себептен ушунчалык болот? Даже намазды да бир толук окуй албайбыз да биз. Намазда шу фарз намаздарда жип болумуна жабышып тургула дейт Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Шайтанга жол бербегиле дейт да. Биз даже бири-бирибизден жиркенебизби билбейм. Жип жабышып турганга жадан да болбойбуз. Арабызда 1 метр, даже мындай 2 кулаш жерлер ачык болуп калат. Не себептен? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, амалдарды кылыштан мурда кабыл болушуна көңүл бургула деп атат. Акыретте силердин момин экендигиңерге жана Аллахка ибадат кылыштыгыңарга ушул намаздарыңар, кылган амалдарыңар күбөлүк берет деген ушундай амалдарда бекем боло албай атабыз даже. Не себептен шулар сахабалардай биз боло албайбыз десек, биздин Аллахка иман келтириштибизде шубха бар да. Акылы иман келтиришибиз керек да. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah subhanahu ve ta'ala dağın okkanlarınızga bilgenlerimizge amal kıla turgan mo'minlardan kılsın. Sahabaların tarixinden örnek ala turgan, jana jashoonuzni жүргүзө turgan mo'minlardan kılgan bolsun. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh.